Арча Бешиктен особняк сатылат, аябай сонун жерде, магистраль Бахада жайгашкан. Мынакей, өзүңөр көрүп турасыңар, жалдагы особняктар көрүнүп турат. Магистралдан бир 100 метр өйдө чыга турган болсоңуздар эле, оң жагында Улуу Тоо Зета деп турат. Ушул жерден эле, мынакей, кыйгачынан үйгө кирип кетебиз. Садик, мектеп жанында, жолдон аркы өткө түшсөңөр эле мектеп бар. Анда эмесе кеттик, үйдү чогуу көрөлү. Сиздер менен келгиле, калыс болмокчу. Арча Бешиктен особняк сатылат, 4,5 соток участогу менен. Мынакей, туугандар, көчөлөрү аябай кенен, газ, канализация баардыгы бар. Точный адрес Көкдөбө 10А деп жаза турган болсоңуздар, ушул дарекке келип жетесиздер. Картадан карап же болбосо Яндекске такси заказ берсеңиз дагы, Көкдөбө 10А деп жаза турган болсоңуздар, ушул адреске келип жетесиздер. Участокко киргенде брусчаткалар коюлган, навестер коюлган, машинаңыздар түз кирет. Бул жерде мурда 8 соток, 10 соток участок болгондуктан, аркасынан 5 метр жол калтырып, флажок катарында бул жакта участок берген экен. Ал эми участоктун размери бул жагы 20га 20, ушундай чоң особняк, 20га 20. Бул жакта заезд бар экен, брусчаткалар коюлган, аябай чекчеген үй, сонун болуп турат. Кирпич менен салынган, утеплениялар баардыгы берилген, канализациялар бар, газ бар, трехфазка бар. Көрүп турасыздар, вообще сонун болгон особняк, только кирип эле жашоону баштай бериш керек. И андан тышкары подвал, андан кийин бир этаж, эки этаж. Подвалдын болсо баардыгы швея. Анан бул жакта болсо оочокканасы, бул жактан сырттан тамак кылып, и сыртта дагы туалет, үйдүн ичинде дагы туалет бар. Ал эми подвалына чыга турган болсок, бул жеринде кухнясы, швеяда иштегендерге ошол кухня. Бул жерден көмүр жагып, үйдү жылытасыздар. Бул жагына кире турган болсоңор, подвал. Подвалында жалаң швея: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12 швейный машина, 12 кыз киши бул жерде иштейт. И бул жакта болсо, мынакей, топчу кадаган жери, үтүктөгөн жери и бычкан жери. Подвалы жалаң бизнес менен экен. Бул үйдү алсаңыз, только бизнес кылып, үйдө эле жашоону уланта бересиздер. Ичине кире турган болсок, бул жерге кире бериши, мынакей, кийимиңерди бул жака илесиңер, холодильник болсо турат, стиральный машина, бул жак болсо санузел. Бул жака кире турган болсок, мына, үйдүн ремонту аябай сонун, ойдогудай. Оң жак бетинде кирсек, кухнясы, кухня гарнитур дагы аябай сонун. Андан тышкары кухнядан дагы бул жакта дагы бир комната бар экен. Ремонт болсо аябай сонун, ремонт ойдогудай. Бул жакта этаждын астында болсо кладовка, бул жерден экинчи этажга көтөрүлөбүз. Бул жерде дагы бир спальня. Үйдө болсо мебелдер болсо сонун, жапжаңы болуп турат, обойлору дагы аябай ойдогудай, бүт коммуникациялар бар. Бул жагы болсо, мынакей, залы, залы дагы аябай кенен экен. Бул залында эле бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 20 киши, 20 стол бар экен да, 20 кишини конокко тосуп кое тургандай объемдогу квадрат экен, аябай сонун, сөз жок. Бул жактан чыга турган болсок, экинчи этажга чыгабыз. Ошондо биринчи этажда бир спальный, кухня, зал и холл. Экинчи этажга көтөрүлсөк, бул жер дагы, мынакей, экинчи этажда холл. И оң жак бетке кайрыла турган болсок, бул жерде бир санузел, үстүнкү этажда дагы, астыңкы этажда дагы санузел бар экен. И бул жерде дагы бир комната. Ал эми бул жерде дагы бир комната. Үйдүн общий квадратурасы 275 метр квадрат түзөт. Техпаспорт, кызыл китеп, документтери баардыгы жакшы, бүт ойдогудай, сразу госрегистрациядан өткөрүп беребиз. Ал эми үйдүн тегерек чекесинде баардыгы ушундай сонун сонун особняктар салынган. И бул жакта дагы бир спальня, бул жерде аябай чоң спальня экен. Ошондо экинчи этажында төрт спальня бар экен. Ал эми бул үйдүн баасы 330 000 долларды сурап жатыптыр, дагы сүйлөшүүлөр болот дейт. Байланыш телефон 0997 25 85 25. 0997 25 85 25, 0997 25 85 25. Эркин деген байке алат экен. Үй 275 квадратты түзөт, ал эми баасы 330 000 долларды сурап жатыптыр.